Ютубта эң көп көрүү чогулткан клиптер кайсылар? Ырдын аталышы «Ажырасак», аткаруучулар Кызсайкал Кабылова менен Зарлык Камбаралиев. Чыккан күнү 2019-жыл 20-сентябрь. Кароо 2 117 821. «Ажырасак» ырыбыздын сөзү жана обону Зарлык Камбаралиевке таандык. Дуэт болуп ырдоону мага Зарлык сунуштаган. Менин баракчама «Ажырашуудан кийинки депрессияны кантип жеңдиң, эмне кылышым керек?» деген сыяктуу каттар көп келет. Ар бир катта айымдар өз тагдырын чагылдырышат. Клиптин сценарийин ошол келген каттардын негизинде жаздык. Клипти Нурсултан Кубатов тартты. Андагы эки кичинекей баларчы алып баруучу Лутфилла Бусурманкул уулунун уулдары. Алар менен иштешүү кыйын болгон жок. Клипти 7 күндө миллион кароо чогултат деп ойлогон эмеспиз. Мага баарынан жакканы, бул клиптен кийин ажырашууну ойлонуп жаткандар ал оюнан кайтып, ажырашкандар элдешип жатышыптыр. Муну мага директ аркылуу айтышып, ыраазычылыгын билдирип жатышат. Маалымат булагы: Аргумент kg. Кадимки Нурлан Асиптин артына кайра эле ушак сөздөр башталды. Социалдык тармактарда Нурлан Асип жөнүндө дагы бир окуяны айтып жатышат. Анын күйөрмандары көп. Алар дайыма сүйүктүү ырчыга гүл тартуулашат. Бул жолу ырчыга дагы бир кыз гүл тартуулаган имиш. Мындай эч нерсе да жок, бирок үйүнө келсе, гүлдүн ортосунда кагаз жүрүптүр. Анда «Нурлан, мен сенсиз жашай албайм» деп жазыптыр. Аны Асель да көрүп калган сыяктуу, дал ошол кат үчүн чыр чыккан окшойт. Бул чынбы же калппы, белгисиз. Биз жылдыз үй бүлөгө тынчтык жана бакыт каалайбыз. Маалымат булагы: Аргумент kg. Спортко коюлган акчалар.